Бүгүн мына ушинтип кезек япошка унааларына келип калды, туугандар. Биз Жапалак унаа базарына түштүк. Базарда мына ушул навестеги япошка унаалары боюнча баштайбыз, туугандар. Андыктан видеого лайктан уруңуздар, туугандар. Бүгүн аралаштырып репортаж болот. Мына жерде Фит турат. Мына ушул Фиттен баштай берейин, туугандар. 2003, 1.3 экен, 740 000 сом. Сырткы абалы өтө сонун, кол дискаларынан бери караңыздар, баарын жакшы экен. Салондорго келсеңиздер, сырты 1.5тей көрүнөт, бирок 1.3 экен, туугандар. 740 000 сом. Мына ушул Фитти көрүңүздөр. Арканкы сиденьяларын көтөрүп коюптур, сиденьялары да таза. Астында полик бар экен, үстүнө беркиндей полик салып коет экенсиздер. Экодун 850 000 экен, 2003, эки объем Honda Step. 73 менен 73 75 48ге чала бересиздер. Дөңгөлөктөрү титан, өзүнүкү окшойт менимче. Степ сурагандар, туугандар, степ сурагандар, мына ушул степти көрүңүздөр. Так, пробег канча жүргөн экен? Ассалому алейкум. Бул привозной мотор басыптыр. Привозной экен, привозной мотор басылган экен, туугандар. Баасы 850. Honda Fit 1.5, 81 28 деген номерде экен, 2003, 1.5 экен, туугандар. Объем 54 менен 96 56 96 деген номерларга чаласыздар. Honda Fit 1.5ти билесиздер, туугандар, тартышын мына рульдардан эле байкасаңыздар болот. Так, машина таза. Хамелеон деген свет өткөн базарда тартканбыз, бүгүн дагы түшүптүр. Базар кичине жылып калды дейт, туугандар, орозодон кийин. Анан мына бул мынанын баасын канча деди, эстей албай атам, 700 канча да, 750 болсо керек, ушундай болуп турса керек эле өткөн базар. Бул дагы 750 экен, туугандар. 2003, 1.5, 0554 33 40 02. Азыр мынанын эле күмүш түстүү экен. Дискалар титан, көрөсүздөр. Салондорго келсек, азыркы көргөн салондоруңуз охо, машина сонун экен, алып миниш керек мындай машинаны. Туугандар, билесиздер, Кыргызстан боюнча экономичный машиналардан бири эмеден кийин турат да, эми менин эмем боюнча Приустан кийин турат. Приус гибрид, анын үстүнө анан экономичный мына ал дагы, Фит дагы экономичный, туугандар, билесиздер. Так, Армения 810 000 экен, 2006, 1.5, туугандар. Агынан болду ака, болду. 999 менен 144 144кө чала бересиздер. Родной краска дейт. Бул дагы Армения экен. 2006, 1.5 экен бул дагы. Бунун акчасы канча экен, а? 780. 780, э? 780 000 сом. Эки Фитке бир эле номерге чала берет экенсиздер. Бул мокрый асфальт экен. Ачылыштарынан эле билинет го машинанын тазалыгы. Канча акчасы, жигит? 800, э? Бул 2005, 1.5 экен. Ауди. Ауди. Төртөө тең да. 60тан кийин кое берет дейт. Төрт дөңгөлөк, туугандар, билесиздер. Төртөө тең тартат экен. 4 ВД деп коет. Салондорду көрдүңүздөр. Так. Краска родной, родной, родной. Старт стоп да кылып койгон, туугандар. Телефон номерлары 78 менен 98 84 31ге чала бересиздер. Түшүп бересиң да эми, Түшүп. Вариант жолдор барбы? Жок, только наличие керек. Кыргыз номер экен, э? Жакшы, жакшы, наличие керек. Машина өзүм атымда. Сразу бере берем. Доверенность жазып берем. Бар жок бар. Штрафтары төленген. Түшүнүктүү, макул. Туугандар, мына жерде дагы сиздерге Honda Fitти көрсөтүп кетейин. 2007 1.3 экен. Мынанын баасы канча деп билбедиңизби? 780 000 экен. 701 24 24 77 деген номерлорго чала бересиздер. 1.3төрдүн эң жакшысы дейт, последний жылы чыккан мына ушул Fit, туугандар, тазасы дейт ушу базарда. Көрүңүздөр. Ээси ушинтип айтып жатат. Стопторунан бери, бар жогу юбкаларынан бери өзүнүкү. Анан Армения номеру, туугандар. Ушул жагын эске аласыздар. Салондор жабыкпы? Ачып койсоңуз жакшы болот. Салондорун да бир катардан көрүп коюңуздар. Так. Стеналардан бери, потолоктордон бери баары таза экен, туугандар. Пробегин билбедиңиз, а? Пробеги канча экен, а? Пробегин, а? Канча? Honda Accord 2003, 2 объем. 0504 44 16 44, туугандар. Телефон номерлары. Чала бересиздер буга дагы. Акчасы канча экен, ага? 750, а? 750 миң сом. 750 миң сом. Канча деп атасыз, ака? Сиздикиби? 720? 720 экен, туугандар. 1.5 2003 экен. 720 миң сом. 0554 50 555 321 0554 555 321, туугандар. Чалыңыздар. Тез арада кызыккандар. Колдон чыгарбаңыздар. Хит, хит, хит. Мына ушул Ош чапалагынын базарында азыркы тапта хит. Мына так, Аккорд, Аккордтун баасы канча? Акчасы канча экен бунун? 8000 доллар, э? 8000 доллар. 2004, 2.4 объем экен, туугандар. 0500 менен телефон номерлары Ошка 00 60 55. Номерларына чала бересиздер. Приус. Приус, Приус. Сивик канча экен, укам? 730. 730, э? 730. Гибридпи бул? Ha, гибрид. 1.3 экен, а? 2009 1.3, туугандар. Гибрид 0500 менен 09 00 99бу? Ушу номерларга чала берет, э? Мына номерларга чала бересиздер, туугандар. Болду, болду. Салондорду көрдү достор. 1.3 гибрид мингендер. Шаар өтө керектүү унаа, туугандар, билесиздер, экономичный. Сик гибрид. Мал элеби же варианттуулар барбы, башка унаалар болсо? Кеш көрөбүз. Сүйлөшүп көрөбүз, э? Чалып көрөсүздөр, туугандар, алмашуу жолуңуздар болсо унааларыңыздарга. Так. Российский номерда фиттер канча болот десем, бул жерде 2003 экен, туугандар, 400 миң болуп атыптыр. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Жигит кандай? Россиядан каерден келди бул? Питер. Питерден келди. 400 сурап атасың. 400. Кеми бар. Жакшы, болду, молодец. Мына ушул унааны азыр ээсинин номерин айтам. Үзбөстөн көрүп туруңуздар. Машинанын абалы боюнча өзүнөн кенен кесип сурайсыздар. 0998 997 700 977 0998 997 977 2003 экен, 1.3 экен. Темир номер. Так. Бул канча экен бул? Бул дагы темир номер кадимкидей. Акчасы канча экен, ака? 420. 2213 0553 26 15 00. Канча болду, ака, келгенине? 1 жыл. 1 жыл болуп калыптыр. 1 жыл, 1 жыл болду дейт ээси. Так, салондор. Вариант жолдор барбы, ака, же налба? Машина сол түзүгүрөөк. Канча дедиңиз акчасы ошондо? 420. 420 кеми бар, ака. Жакшы. Машинанын коробка, май эмелери кандай? Иши жок. Иши жок, а? Жакшы. Мына ушул фитти көрүңүздөр, тез арада. Чалыңыздар, туугандар. Эртең чыгып калат, ака. Же бүгүн чыгат. Бул жак Армения болуп кетти. Так. Эже, фит канча деп атасыз? 500? 520 миң, туугандар. 2313 экен, 0550 телефон номерлары 60 06 85ке чала бересиздер, 520 миң сом суралат экен.